Sözdün açığını айтқанда кезеңде мықты ойыншыларымен Оозго алынган Нарын облусунда волейболго кызыгуулар солгундай түшкөн. Бактка жараша спорттун бул түрүн кайрадан жандандырууга даалданышкан Айзат Кенжебек кызынын жана теңтүштардын мээниттери текке кетпеди. Алгач айылдарда башталган демилге жерде калбай, өлкө борборуна чейин жетти. Буга Теңиртоолук кыз-келиндердин лигасынын биринчи этабынын Бишкек шаарында өткөрүлгөндүгү мыкты далил. Бул ширине оюн. Улам кезектешип өтө турган оюндардын бири. Эмки оюн кайра эле биздин Бишкекте өтөт. Ал эми аталган лиганын экинчи этабындагы беттешүүлөр Нарын шаарында уюштурулду. Командалардын чечтери кыйла жогору болгондуктан ар бир беттешүү курч мүнөзүнөн көпчүлүктүн көңүлүн бурду. Эгер буга чейин облус жана район борборлорунун волейболчулары үстөмдүк кылып келсе, бул жолу айылдык оюнчулардын артыштыктары таасын сезилди. Чечтиктер аябай жакшы келди. Чапканды, падача ойноп, айыл сонун жакшы барды. Кыздар аябай өнөттү. Негизи жаштар ушуга тартылып, бүт партен көрсө, жакшы болмокту. Тайпалардагы күч сынашуулардын жыйынтыктарында Атбашы районунун Атбашы, Кошой, Нарын районунун Ментияншан жана Бишкектин Тумар командалары байгөлүү орундар үчүн таймаштарын улантышты. Жары финалдык оюндарда ийгилик ташы Ментияншанга жана Атбашыга ооп, көчмө кубок үчүн күрөш өкөнүн ортосунда жүрдү. Дээрлик бир жарым саатка созулган алардын финалдык кармашууларында жеңүүчү акыркы мүнөттөрдө гана белгилүү болду. Мындай бакыт Нарын районунун волейболчуларына жылмайды. Ошентип, экинчи орунду Атбашыктар ээлешсе, Кошойлуктар үчүнчү орунду камсыздашты. Волейбол боюнча кыз-келиндер арасындагы Нарын лигасынын 3-чү этабын Атбашы районунда өткөрүү болжолдонууда. Мындай чечим эңгирде спорттун ушул түрүн алыскы айларда жайылтуу кызыкчылыгында кабыл алынгандыгын белгилейли. Эгер сергек жашоого умтулуунун чектериндеги бул аракеттерден майнап чыкса, элеттик командаларында дивизиондорун түзүү максаты бар. Бөлөкбай Шеримбеков, Нурбек Рахманов, ЛТР, Нарын шаары.